Оштогу муниципалдык жаңы базар жакын арада колдонууга берилбейт. Учурда курулуштун 90% аяктап, орундуктар бөлүштүрүлүп баштаган. Бул жайга селден зыян тарткан соодагерлер келишимдеги номерлери боюнча жайгашышат. Базар жалпы 2500 орундукка ылайыкталган. Андагы 1000ге жакын соода күркө бүгүнкү күндө соодагерлерге бөлүштүрүлгөн. Калганын дагы этабы менен толук бөлүштүрүү каралып жатыптыр. Азыр бир где-то 1000дей адамга бердик, азыр дагы калды. Баягы бөлүү эмеси компьютерде эми баягы аз маз кыйыныраак экен, ошону бөлүп атабыз квадратына карап, рядына карапчы. Мына буюрса, бүгүн эртең уже бөлүштүрүп бүтөбүз. Базарда жалпы 25 катар бар, анын ар биринде 100 орундук жайгашкан. Андагы соода күркөлөрү 5 чарчы метрден 7 чарчы метрге чейин болгон. Бул азыркы 5 чарчы метрдеги соода күркөсү. Бул ушул жанагы 5 квадратчы, бул жанагы базардагы сандыктар 2, 2,5, 1,5 квадратта отургандарга ушундай 5 квадрат кылып, ушундай жер эме салып берип атабыз. Мына 7 квадратта мындай чоң эмеси. Бул жайга көчүп келүүгө камданып жаткан соодагерлер орундуктар тар жана ыңгайсыз курулуп калганын айтышат. Долбоор убадалангандай ишке ашпаганын жүйө келтиришти. Башында соода күркөлөрү толук бүтүрүлүп тапшырылат делгени менен, азыр ар бир орундукка эшик, терезелерди орнотууну соодагерлердин өздөрүнө жүктөп койгондугун билдиришти. Местаны берди, бирок барып көрө элекпиз, биринчиден. Экинчиден, азыр кайсы убакта көчүрөт, анысын да даана билбейбиз. Мен өзүм качан барганда даана көрүп айтам. Ага чейин элдер айтып атат, ичи өтө кичинекей, условиясы жок, эшиктери кое эле элек. Эгер бизге окшогон жалгыз бойлор кандай кылат? Эгер эшигин коебуз десек, бизге Камчыбек Ташиев айткан да, толугу менен бүтүрүп, условиясы менен бүтүрүп киргизебиз деген. Андай эмес экен. Менин убактым болбой атат, эртең бүрсүгүнү барып көрөм. Эшиктерди өзүңөр коесуңар деди. Анан биз айттык, коюп берем деди эле го, даяр барып отурасыңар деди эле десек, жок, өзүңөр коесуңар, ушунча бүтүрүп бердик деди. Бардык, анан биз местолорго караганда сал кичинерээк болуп калыптыр. Эми мейли, эми ошол болсо деле көндүк да. 2 ай деп айтылган, 2 ай, 3 ай деп айтылган. Эми кечең деп атат. Кечең дегени менен эми жакшы кылып бүтсө, бизге эми кандай десем, талапка жооп берет бүтсө, ошондо бизге жакшы да негизи. Анан жакшы да эле го, жакшы эми. Башында полный даяр барып отурасыңар деген да. Барып даяр место барып отурасыңар, бар жоңуңар бирдей деди. Азыр кичине местолор бар да арасында, мындай сандыктарга кичине берип койгон. Бул боюнча борбордук базардын жетекчиси базар талаптагыдай курулуп, негизгиси өрт коопсуздугу эске алынганын билдирүүдө. Жаңы базардын айланасына Бексултан жана ага канатташ жайгашкан майда базарлар дагы көчүрүлөт. Ал үчүн унаа токтотуучу жайлар дагы каралганын кошумчалады. Өрт коопсуздугуна эми бизде мурун базарда мына аз маз коопсуздук бар эле, а бул жерде эми мына чоң эки проходубуз бар, кеңири машиналар кирип чыгат. Проходдордуку 4,20дан ар бир ряддыкы, машина кеңири кирип бурулуп чыгат. Пожарный эмелерге мындай чоң ховалар кирип бурулуп атат да. Эми бул хова пожарныйдан деле чоңураак, бийигирээк дагы, китайский ховалар. Биздин пожарныйлар кеңири кирип бурулуп чыгат любой рядка. 25 ряд тең ошондой бир кылдай размерде. Ар бир бешинчи рядка пожарный гидранттарды койдурдук. Бул сыяктуу Мамуров көчөсүндө жайгашкан унаа тетиктер жана курулуш материалдарын сатуучу базарлар дагы жылдырылат. Мындан сырткары келечек Шейит Төбө аймагындагы Курманжан Датка, Ленин жана Мажан көчөлөрүндө жайгашкан курулуш материалдар базарларын да көчүрүү пландалганы айтылган. Алмагүл Эркебай кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.